Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Жарнама KG каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу замандаштар! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Жарнама KG каналы бүгүн Бишкек шаарындагы Рио автоунаа базарына келди. Биз азыр жолдун жээгиндеги унааларды тартып баштадык. Бүгүн 4 апрель 2021 жыл. Анда эмесе, мына ушул Nexia 2 унаасынан баштайлы. Асман түстөгү Nexia 2 унаасы. Жылы 2012 жылкы. Баасы 180 миң сом дейт. Телефон номери 0706 менен 85 85 30. Ассаламу алейкум, байке. Машинанын баасы болушу канча деп атасыздар? 160ка берейин деп атам. 160ка берет экен. Обмен варианттар жок да? Только наличка. Кийинки унаа Лада Самара унаасы. Жылы 2002 жылкы, баасы 65 миң сом экен, телефон номери 0709 менен 72 01 00. Бул орус унаасы. Лада, а бул Nexia унаасы. Экөө тең баасы бирдей экен. Кимисин тандайт элеңиздер. Эгерде Лада же болбосо Nexia десеңиздер, анда комментарийге жазып коюңуздар. Кийинки унаа Toyota Avensis унаасы. Универсал, түсү серебристый түстө, дөңгөлөктөрү кышкы. Не дейсиз? Номерин жазып. Ассаламу алейкум, байке. Машинанын баасы болушу канча деп атасыздар? Эми сүйлөсөң түшүп берем да. Сүйлөсө түшүп берет. 2003 жылкы экен. Коробка механика. Механика. Объем 1.8. 1.8. Расход 7.8. Баасы 5000 доллар экен, а? 5500 деп коем да. Ала турган 5500 деп койдуңуз. Телефон номери 0550 менен 70 73 25. Ушул номерге чалып. Жок, биз YouTube'га тартып атабыз. Биз интернетке тартып атабыз, YouTube'га. Интернеттен если көргөндөр болсо, сизге чалышат да. Ошого рекламага. Деле түшкөн да бул. Рекламага чыгарып атабыз да. Качан түшүп бересиздер? Эми алам десем, сүйлөшсө болот да. Тиги 500 деле түшүп берсем оңой. Ички салону. Турат ичинде. Ичине карап көрүңдөр, разбетка. Ошону баа менен коюп атам, көтөрө албайм. Ооба. Машинанын абалы жакшы экен. Ичинде тартып кой, иши көбүрөөк. Ичтерин дагы тартып коелу, салондорун. Эмеле ковриктери Toyota бүт эме. Ковриктери Toyota экен. Өзүнүкү да. Өзүнүн родной экен да. Машина жүрүшү жакшы эле жүрөт, а? Эч кандай немелери жок. Эч эме жок. Майын 6-7 миң айдайт да, майын алмаштырат болду. Майын алмаштырса болду, да, калганы. Болду. 6-7 айдасын, майын алмаштырат болду. Бөлөгөч фильтр бүт алмаштырып турам. Мейли, байке, жакшы сатып алыңыздар. Кийинки унаа Honda Odyssey. Салганда бул алармандар чалат да. Ооба, ошо алармандар чалат да, реклама кылып атабыз. Кийинки унаа Honda Odyssey унаасы, ак түстө. Жылы 2003 жылкы, объем 2.3, газ бензин дейт. Телефон номери 0707 менен 80 48 69 25. Унаанын абалы жакшы экен. Дөңгөлөктөр кышкы, дискалар титан. Оң руль. Кийинки унаа Mercedes-Benz унаасы. Дөңгөлөктөр кышкы, 93 жылкы, коробка автомат, объем 2, баасы 250 миң сом болот экен. Телефон номери 0709 менен 42 84 09. Ассаламу алейкум, эке. Машинанын баасы болушу канча болот? 240 болот. Обмен варианттар болобу? Жок. Только наличка. Түсү кара түстө. Кийинки унаа Hyundai. Hyundai унаасы. Ошо булар 250 деп турганда, тиги 160ка сатканда. Кара түстү. Hyundai Avante дейт. Пробег оригинал, 2004 жылкы, объем 1.5, коробка автомат, электропакет. Баасы 3600 доллар. Телефон номери 0700 менен 24 46 25. Машинанын абалы жакшы экен. Коробка автомат, сол руль. Кийинки унаа Mazda унаасы, Mazda 626 дейт. Түсү серебристый түстө. Бул унаа кыйладан бери турат жолдун жээгинде. Жылы 99 жылкы, объем 2. Баасы договорына экен, телефон номери 0502 менен 99 94 39. Кийинки унаа Volkswagen Passat унаасы, объем 2. Passat B5. 2001 жылкы, объем 2. Баасы 230 миң сом экен, телефон номери 0702 менен 10 13 58. Коробка механика. Ассаламу алейкум, аке. Машинанын баасы канча болот болушу? Болушу 210 миң болот. 210 миң болот. Обмен варианттар болобу? Жок, обмен болбойт. Только наличка. Ички салондору велюр. Кийинки унаа Nissan унаасы. Түсү ак түстүү. Nissan Pulsar дейт. Жылы 98 жылкы, объем 1.5. Баасы 160 миң сом экен. Телефон номери 0771 менен 16 03 64. Кийинки унаа жазылып атты Volkswagen Vento. Ford Focus унаасы. Жылы 2003 жылкы, объем 2. Баасы 170 миң сом болот экен. 0 телефон номери 0700 менен 11 16 60. Сол руль. Ички салондор велюр. Урматтуу мекендештер, бул чыгарышты уже соңуна чыгардык. Эмдигиде кийинки чыгарышта бул жактагы унааларды тартмакчыбыз. Анда эмесе сөзсүз түрдө лайктан басып жана жакшы жакшы комментарийлерди калтырып коюңуздар.